айылдарда айрым мектептер бошоп калса, а Бишкекте тескерисинче орун жок болуп атат. Өткөн жуманын аягында мектептердин акы алуу тууралуу Билим берүү министрлиги башында турган чоң конференция өткөн. Ал жыйында Булан институтунун изилдөөсүнө кеңири токтолушуп, Кыргызстанда мектеп имараттарынын 80%дан ашууну эскирип калганы маалымдалган. Расмий маалыматтар боюнча 193 мектеп урап калуу коркунучунда турат. Кээ бир айыл өкмөттөрдө жана Бишкектин конуштарында жаңы салынган мектептер четинен жараксыз абалга келип калганы айтылды. Билим деңгээлинин начарлап жатышы ушул себептен болушу дагы мүмкүн деген пикирлер да айтылган. Жакында эле интернет айдыңында Кыргызстандын эң бай деп эсептелинген 100 адамынын бирөөсү да мектеп курбагандыгы жөнүндө маалымат тараган. Мындан сырткары өлкө аймагында медресе менен мечит мектепке караганда көп курулуп жаткандыгы жөнүндө көпчүлүк сөз кылууда. Өткөн ишембиде Кыргызстанда кайрымдуулук иш-чараларын жүргүзгөн бүткүл дүйнөлүк жаштар ассамблеясы тарабынан каржыланып, курулуш иштери толугу менен бүткөрүлгөн мектепти ачуу аземи болуп өттү. Чүйдүн Кең Булуң айыл өкмөтүндөгү Чолпон айылында ачылган жаңы мектеп үчүн айыл тургундарынын сүйүнүчүндө чек жок. Мектеп курагындагы балдар кыздардын өзгөчө кубанычын байкадык. Себеби Чолпон айылында буга чейин мектеп болбогондуктан айылдын балдары 2 чакырымды басып өтүп, кошуна айылга барышчу. Окуучулар мыкты билим алыш үчүн жакшы шарттарды түзүш керек. Биз ага кайдыгер карай албайбыз, дейт Саид Баюми. Мы строили данное время 27 школа, это сегодня 28-го. Биз буга чейин 27 мектеп курдук. Азыркысы 28-чи мектептин ачылышында турабыз. Буйруса Ош облусунун Нохот районунда дал ушундай мектептин ачылышы болот. Мындан тышкары Баткен облусунда дагы мектеп куруу планыбыз бар. Каракулжа, разные места. Салынган имараттын жалпы аянты 675 чарчы метрди түзөт. Мектептин ичинде 10 класстык бөлмө, мугалимдер канасы жана директордун кабинети бар. Алардын баары тиешелүү өмөректер менен толтурулган. Күлдүйнөлүк жаштар ассамблеясынын каржылоосу менен бул мектеп толук курулуп бүткөрүлгөн. Кең Булуң айыл өкмөтүнүн башчысынын айтымында демерчилер 7 миллион сом, ал эми айыл өкмөтү 1,5 миллион сом өлчөмүндө салым кошкон. Кээ өзүңөр жана байкаганда Нур-1 деп аталбады, бул пилоттункен биринчи мектеп болуп эсептелип атат. Бирок булардын планы боюнча дагы 9 мектеп курулат экен. Булардын айтымы боюнча дагы 10 мектеп курулмакчы биздин Кыргызстан боюнча. Август айынын башы болсо да мектеп формасын кийип сүйүнүп жүргөн жаш жеткинчектер бүгүнкү ачылыштын көркү болушту. Жаңы парталарда отуруп эми сабакты жакшы окуйбуз дешет. Мурунку мектеп жакшы болчу, бирок бул андан дагы жакшы экен дешип кубанып жатышты. Парта жакшы, стульчик жакшы. Класс жакшы. Мектепке барган сайын окугум келе берет, ошол эмелер эме сабактарды. Балдарынын жаңы чоң мектепте окуп билим алганын көптөн бери күтүп келишкен ата-энелер бүгүнкү салтанатта чоң кубанычта экенин жашырган жок. Чолпон айылынын тургуну Эркингүл эже 2 баласын кошуна айылга барып окуп жүргөнүнө кабатыр болчу. Себеби чоң каналдан өтүүгө туура келчү, дейт Эркингүл Калчаева. Жаш балдар үчүн жакын жерге мектеп курулганы сүйүнтөт деп бизге маек куруп берди. Ушундай школду ачып бергенине чоң рахмат. Биздин балдарыбыздын келечеги ушундай жакшы болсун. Балдарыбыз билимдүү, илимдүү, жакшы балдардан болуп чыксын. Айыл жергесинде курулуп жаткан мектептер тургундар үчүн абдан маанилүү. Себеби билим алуу үчүн жакшы шарттар түзүлүш керек. Мындан ары дагы сапаттуу мектептер курулат деп айтышат демөөрчүлөр. Татына Субанова, Азамат Бакиров, Next TV күндүн темасы үчүн.